карайбыз. Азыр күмөн санап турган жерлердин баарына водолаз түшөт. Азыр эми визуальный обход кылабыз. Бул жээк менен эле баарыбыз ылдый көчтө визуальный обход кылабыз. Бала талдарга илинип калышы мүмкүн. Жанында подозрительный жерлерди водолаздар кирип берет. Көрүп калсаңыздар ошол жерди айтасыздар, водолаз келет, кирип берет. Өзүбүз сууга секирбейбиз. Өзүбүздү биринчи коопсуздукту карайлы. Ну, он не очень.